Өткөнкү оюнда чет мамлекеттерден, Өзбекстандан, Казакстандан командалар чакырдыңыз. Мына бүгүн биз катышкан оюнга бир да чет мамлекеттен команда жок. Неге? Нурсултан! Оу! Биз келип атпайбызбы, биз? Э, кандайча биз? Э, ноокаттан биягы Баткен чет мамлекетте эле болуп калганбыз. Э, өзүбүз менен өз бирин кабар алайын дебейсиң. Э, тойлорду дагы өзүбүз менен өзүбүз, бойлорду дагы өзүбүз менен өзүбүз. Э, ушинтип жүрүп, а коңшуларга кошулуп кетпесек болду. Эмне, чек ара бузулуптур? Чек ара болсо бузулабы? Э, гектар! Жерлерибиз сатылып кетип атат. Кендерибиз казылып кетип атат. Кыздарыбыз кытайларга тийип кетип атат. Гектар! Э, өчөр музыкаңды! О, мына ушундан точно кудул чыгат.